Так, урматтуу достор, мына менин Каныбеков Бекмамат деген досум, кичинекей кези. 2011-жыл 10-декабрь, Ош дейт. Калп айтпасам, 12 жыл мурунку сүрөтү. Очкарик. Эми азыркы кези. Салам алейкум. Бекмамат, сага суроо да. А? Кичинекей кезиңде очки тагат экен элең. Азыр эмнеге такпай калдың деген суроо. Очки такпай калганын эң чоң себеби бул Smart Rich компаниясынын кофе чайлары. Мен 5 жашымдан баштап очки тагып баштагам, плюс 8 мондой лупа тагат элем. Өзүңөр сүрөттөн көрсөңөр, көрдүңөр окшойт. Мына. Төрт түрдүү кофени аралаштырып ичип атып, 2 жылдын ичинде очкини таштагам. Азыр, Кудайга шүгүр, 5 жыл болду очки такпайм. Сиздер да зрениядан жабыркап, зрениядан арыла албай атсаңыздар, төмөндөгү номерлерге же болбосо комментарийге жазсаңыздар болот. Smart and Rich компаниясынын кофе чайлары аябай ден соолукка пайда, бир эле зренияга эмес, көптөгөн ооруларга пайда. Чоң рахмат.